Урматов телевизор программазды Улан Тавазал емес азырқы біздің студиязы келген қонақ. Радионың түптелуші, радионың азырқы ұшуда Қырғызстандағы орду туралы әгеленірек мағлұмат береді деп шеніштеміз. Ошол радио тармағындағы жауап осы дегенде жалпы масалық мағлұмат қаражаттарында мониторинг жүргізген. Бұл очерға шейін ТМС деп ашылған тыныштықтың мониторинг сервисі де. Мына ошол жетекшісі Тыныштықбек Қожабеков бізге келді. Қош келдіңіз. Саламатсыңар. Менен сиздин. Чоо болсун. Мындай суроо берейинчи алгач эле. Дегеле азыркы күндө ушул мониторинг жүргүзүп карап атасыз дегендей, Кыргызстанда канча радио станция иштейт? 37 менин эсебим боюнча анан иштебей жаткандар кандайдыр бир себептерден улам эфирге чыкпай жаткандар да бар, бирок жалпы жонунан так санды бул мамлекеттик байланыш агенттиги берет. Бирок биздин мониторинг боюнча ошол 37-40 радио иштеп атат да Кыргызстандын аймагында. Түшүнүктү. Ал эми ушул мисалы автоадык программа деп калдыңыз. Деги эле ТМС-тин түзүлүшү боюнча, анын идеясы боюнча аны сиз түзүп баштадыңыз жана жетекчиде болуп келип атасыз. Кантип башталып калды эле? Эми мониторинг бул дүйнө жүзүндө аябагандай салмактуу тармактардын бири болуп эсептелет. Бир жагынан элге жаман көрүнгөн тармак болуп эсептелет. Эсептегенде ошол бизнес чөйрөдө иштеп аткандарга жол тоо болосуң да. А бирок жол тоо болбойюн деп аракет кылганың менен баары бир сени жол тоо кылып атат деп ойлой беришет да. А чын чынына келгенде масс медианын өнүгүшү, медиа рынокунун өнүгүшү жана ошондой эле рекламалык рынокунун өнүгүшү үчүн сөзсүз түрдө мониторинг керек. Бул мониторинг кандайдыр бир жасалып аткан иштин жыйынтыгын тактап берген багыт болуп эсептелет. Анан радиолордо кетип аткан чыгармаларды тандап, тактап, санап, канча автордун ыры чыкты, канча ырчы ырдап атат, канча жаңы ырчы пайда болду, канчасы өлдү, мисалы кечирип коюңуздар эми. Улуу сөздө уят жок. Анан ошонун баарын тактап туруш үчүн бир информациялык жаңы багытты түзүүдө көп жылдан бери ойлонуп жүрчүмүн. Ошон үчүн ТМС келип чыкты. Бир багыты, муну тездетип жибергендин дагы бир багыты бул ырчылардын өзүнө жана радиолорго болгон ишенимнин жоктугу болгон да. Биз өзүбүз Миң Кыял радиосун түптөп иштетип жүргөндө ырчылар ыр алып келет, эфирге коесуң. Анан капа болуп чала беришет, менин ырым кетпейт атат, койбойт атасыңар, анан көрө албастык кылып атасыңар, тигил бул көп сөздөрдү айтышат да. Анан мен ошондо көп ойлончумун, ушуларга ушу ыры кетип атканын кантип далилдеп берип турсак болот депчи. Анан ырчылар өздөрү деле көп радио укушпайт, кээде угушат, эфирден ыры кеткен учурду да укпай калышат да. Анан мындай эфирден койбой аткандай сезиле беришет, берет окшойт, анан өздөрүн жаман сезишет. Ошентип жүрүп анан бир күнү ойго келди, эфирден ыры кеткен сайын телефонуна смс барып турса депчи, сенин ырың эфирден кетти деп. Анан программист досторум бар, ошолор менен отуруп 5 январда түнкү саат 11:00 үйдөн чыгып алып барып программист досумду үйүнөн алып чыгып алып кышында машинада отуруп ушундай идеямды эки сөз менен айтсам, ал бир сүйлөм кылып менин оюмду дагы эле трансформация кылып алды да. Көрсө идеям бышып калып тур да. А муну каалап атасыңбы? Ооба, болду, жасайбыз деп. Анан ошол күндөн баштап киришкенбиз. Ошол Улутсов деген компания жасаган программаны жазып, демек бул программа Кыргызстанда эле жасалды. Ооба, мен азыр мындай тамашалап коем, элдердин байлардын баарынын машинелери бар, үйлөрү бар, үй куруп атышат, миллионер болуп атышат. Ооба, баарында окшош нерселер бар да, баарындачы, бирок бир нерсеси жок, менде барчы. Мен жаздырган программа бул искусственный интеллект. Бул өзү тааныйт, аны өркүндөтүп өстүрсө кадимкидей адамдын аң сезиминдей болуп өсөт, өрчүйт да. Ошол искусственный интеллект менде эле бар Кыргызстанда, башка эч кимде жок. Ошон үчүн мен баймын деп баламан айтам да. Элде жок нерсе бизде бар, атаңда бар депчи. Түшүнүктүү. Азыр мындай суроо бергим келип атат. Деги эле азыр ааламда, дүйнөдө интернет ушунчалык каптады. Деги эле радио угуп аткан адамдар бар деңиз, жок эмес. Кыргызстандагы радионун орду кандай болуп атат? Угарман көппү? Бул аябагандай
илимий изилдөө, медиа измерение жүргүзүп айта турган жооп да булчу. Мен кесе айта албайм, бирок кесе айта турган болсо, бул менин субъективдүү пикирим болот. Ошондуктан кимдир бирөөгө оюмду таңуулагым келбейт. Менин субъективдүү пикирим мындай. Учурда сөздүн ачыгын айтканда радио өлүп баратат. Радио гана турбай, телевидение да өлүп баратат. Бул экөөнүн жеген ашын тартып алган интернет. Бирок интернет менен эриш аркак радионун, телевидениянын бирдей алып кетилиши кичине опурдалдуу болуп калды окшойт. Себеп дегенде рынокто реклама азайды. Радиодо, телевидениеде иштегендердин көбү өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн баарын интернетке сала баштады. Радио менен телевидение мындай жээрилип калган аймак катары четке сүрүлө баштады да. Муну ачып кабыл алышыбыз керек и ошол нерсеге ишенишибиз керек деп ойлойм менчи. Жок, андай эмес дей бере турган болсок, анда биз бир күнү бир жарга барып да калышыбыз мүмкүн да. Өткөндө Улуттук университеттин журналистика факультетинин радио кафедрасына барып мастер-класс өттүм. Кыскача эле. Анан ошол жерден сабакка келген студенттерден сурадым, акыркы жолу радио ким укту десем, экөө укуптур. Качан уктум десем, кечээ уктум. Деди. Эмне уктум десем, жаңыл уктум деди бирөөсү, бирөөсү ыр уктум деди. Калганычы десем, радио угуш эле экен. Ким акыркы жолу телевизор көрдү десем, эч ким көрбөптүр. Эмнеге көргөн жоксуңар десем, телевизордон эмнени көрөбүз дейт. Ким акыркы жолу интернетке кирди десе, 2 саат, эмеле 2 мүнөт мурун бүт баары киришиптир. Бирөөсү WhatsApp-ка, бирөөсү Instagram-ка, бирөөсү Facebook-ка, бирөөсү Одноклассникке кириптир да. Мына ушул кичинекей эле көрсөткүчтөн улам айтсак болот. Биздин эл телевизор көргөндү дагы четке кага баштады. И радио укканды дагы. Радионун рейтингдеринин түшкөнүн себептери бул баардык форматтар окшошуп кеткендиги. Баардыгында бүт эле ыр. Адам болсо ырды каалаган интернет сайтынан каалашынча көчүрүп алып, каалаган учурда уга алат. Радионун эфирин сен элге ыр коюп кызыктыра албайсың. Азыркы күндө радионун жашап кете турган бир багыты бар. Ал кайра реалдуу дүйнөгө келиши керек. Радио контент үчүн акча салыш керек радиочулар. Бул деген сөз сүйлөй турган радиолорду алып чыгып, интернеттин бир жеринен издеп алып, таап уга турган мүмкүн болбогон уктурууларды алып чыкканда гана эл кайра радиого кайтып келет. Бул бир жагы, и телевидение дагы ошондой. Сиздер бүтүн телеканалдарды карап отурам. Баардык каналдарда таңкып берүү бар. Бир кезде радиолордо мода болгон тенденция эми телевиденияларга келди. Азыр 53 телеканал иштеп атат Кыргызстандын аймагында, Санарипте. Ошонун баарынын форматы окшош. Телевидение ачкан адамдар эмнени ойлоп телевидение ачат, мен түшүнбөйм. Бул кандайдыр бир саясий көз караш болобу, же болбосо ушундан акча табам деп бизнес катары карайбы, же адамдын аң сезимин өзгөрткөнгө аракет кылып бир өзүнүн идеологиялык багыты бар адамдар ачабы, мен түшүнбөйм такырчы. Телевидение бул өзүнчө чоң расход да. Мындай кайтып келбей турганчы. Бул жерде бир гана нерсе телеканалдар өздөрүнүн контентин жакшыртуу үчүн дүйнөдөгү болгон рейтинги күчтүү программаларды кайра карап чыгып, ошол топ менеджмент отуруп алып анализ кылыш керек. Биз дүйнөлүк стандарттагы программаны Кыргызстан үчүн даярдайбызбы же Кыргызстандын эли үчүн кыргызча форматтагы берүүлөрдү даярдайбызбы депчи. Бул өтө ойлоно турган маселе. Анткени айылдагылар, шаардагылар, шаардагылар менен аралашып кеткен шаардыктар, орусча ойлонгондор, орусча сүйлөгөндөр, орусча ой жүгүртүп кыргызча иш кылгандар түрдүү мындай мээ аралашып калган заманда жашап атабыз да. Азыр ушул жерден эле мындай суроо берейинчи. Эгерде сиз бул учурга чейин Минкыял FM радиосун түптөп алып барып жүргөнүн катары тааныйбыз, анан азыркы учурда сиз өзгөчө болуш керек деп атасыз. Эмне программа чыгарат элеңиз? Сиз чыксаңыз. Азыр эми баягы жалпы элге айта албай турган нерсе болчу, бирок силердин эфириңерде айтып коеюн. Азыр мен каналдар менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп атам. Бир айдын, бир жарым айдын ичинде Кудай буюрса деп турам, Кыргызстандын тарыхында чоң бюджеттүү реалити шоу алып чыгам. Бул биринчи телевидениядагы менин биринчи кадам болот. Мен өзүм радиочумун, бирок телевиденияга кадам таштаган адам катары чоң биринчи жана чоң проектим болуп эсептелет. Анын суммасы 120 000 доллар.
Бул проектиде биз Кыргызстан элине социалдык жактан аң сезимин өзгөртүү максатында үй курууну үйрөткөн проект сунуштан атабыз. Бул курулуш секторуна тиешелүү. Бирок реалдуу нөлдөн баштап биз 3 айдын ичинде 150 квадрат турган чоң үйдү куруп эки команда жарыштырабыз. Бул күндө эфирге берилет. Буга чейинки шоу программаларда, реалити шоудо баягы тартып алып анан эртеси же бир жумадан кийин көрсөтчү. Мен бүгүнкү болгон окуяны бүгүн көрсөтө турган форматка алып чыкканга аракет кылып атам. Демек жакында чыгат, э? Балким сиздердин каналдан чыгат, эгерде силердин канал макул болсо, балким башкадан чыгат. Анан Тынчыбек бек айтсаңыз, сиз мисалы ошол эле Минкал FM радиосун түптөп, баштап жүргөндө, алып барып жүргөндө мисалы белгилүү көптөгөн сиз менен сиз ураактуу чоң-чоң диджейлер сиз менен иштеп жүргөн. Ошол убактагы алып барган шоу программалар, ал эми азыркы убактагы шоу программалардын айырмасы, балким ал убакта радионун уккандар көп болгондуктан радионун рейтинги дагы бийик болгон беле, азыр азайып кетип шоу программаларында кызыгы кетип калдыбы, же ошол эле идеялардын аздыгыбы, же алып барган диджейлердин бир аз жалкылыгы эмнеден азыркы кандай деп ойлойсуз? Биз жаңы ошол 99-98 жылдары жаңы кыргыз тилиндеги радио алып баруучулар пайда болдук да, Элмарат Турсуналиева, Салтанат Саматова, же Арстан, Лилия, Назгүл. Бул эфирге чыктык, бизди эч ким үйрөткөн эмес. Мынтип сүйлөө, тигинтип сүйлөө. Биз өзүбүз тыржып атып ошол нерсени окуп үйрөнүп эфирге чыктык. Ал кезде биринчиден эл радиону аябай көп укчу, телевидениянын рейтинги аябай төмөн болчу, радионуку жогору болчу. Бирок ошол эле категорияда карай берсең дагы мындай немерек болуп калат го, ал мындай адилетсиздик болуп калат. Бир жагынан эл көп радио укканы менен 99.99% радиолор орус тилдүү болчу. Ошол орус тилдүү аудиториядан кыргыз тилдүү аудиторияны бөлүп кетиш өтө оор. Реклама жок, эч нерсе жок болчу. Биз 4-5 жылдын ичинде ошол орус аудиториянын бир бөлүгүн мындай жарым санын тартып кеттик да. Буга биздин тырышып иштегенибиз, идея корулугубуз, күндөп түндөп иштегенибиз, ошол кезде иштеп жүрүп ашказанды бузганбыз, кофе иче берип жана башка. Ошондо гастрит азыр жашап атам. Демек биз мээнеткеч болчубуз чынына келгенде. Намыс ойночу да, эмне үчүн кыргыз тилдүү радиолорду эл укпаш керек? Эмнеге биз орус тилдүүлөргө жеп аткан тамагыбызды тарттырып эле отура беришибиз керек деп тытынып иштечүбүз аябай. Анан бизди көрүп кийинки радиолор ачылды, кийинки диджейлер пайда болду. Анан азыр болсо интернеттин келгени менен аудиторияны тарттырып жибердик. Бул жерде алып баруучулардын да күнөөсү бар, бирок ошол эле учурда күнөөсү жок. Дүйнөлүк глобалдашкан тенденция жүрүп атпайбы? Азыркылар чын чынына келгенде жалкоо. Азыркылар тезирээк атактуу болгонго аракет кылышат. Азыркылар бир эле музыка менен чектелишет. Кандайдыр бир оригиналдуу адамдын акылына келбеген программаларды алып чыгуу жөнүндө аракет кылышса керек, ойлонушат да, баарыбыз эле бирдейбиз. Бирок ошого радиону жетектеп аткан адамдардын мүмкүнчүлүк бербегендиги себеп болушу мүмкүн. Балким ошол радиодо акча түшө берет деп ойлошот, сүйлөп койсоң эле боло берет депчи. Жок, андай эмес. Радиодо иштөө бул телевидениеде иштегенге караганда 2-3 эсеге кыйыныраак да. Себеп дегенде ал жерде бир нерсени картина аркылуу бербейсиң. Оюңдун баары курап аткан сүйлөмүң мээңде адамдын угуп аткан адамдын аң сезимине жетиш үчүн эмне деген ойлор жашаш керек да мээңдечи. Ошонун баарына напряженно иштейсиң. Ошонун баары тең чогулуп келип баягы диджей эфирден ушинтип берип атат, аракет кылып атат. Бирок артында ошол радионун ээси ошо диджейди түрткөлөп туруш керек да, финансылык жактан, техникалык жактан сүрөп мынтип түртмөлөп турса алып баруучу сөзсүз түрдө бир жакшы продукт жасайт да. Мисалы бир учурда өзүңүз дагы алып баруучусуз, тыкез аке, анан мый мый болуп чыкчусуздар, э? Ошол убакта көп угармандар тарталгансыздар да, анан ошол мезгилдеги балким сиз радиодо иштегенде демек кызык окуялар көп болсо керек, айтып берсеңиз. Биздин көрүүчүлөр баягы эфир артындагыларын көбүрөөк айттырганга аракет кылып атабыз. Сиздерде бир көп болгон болуш керек деп ойлоп атам.
Көле болду, мисалы Кыргызстандын ондорунда жаңы иштеп жүргөн мезгилде арстанды көз терезени ачып алып таңкы саат 6:00 иштечүбүз. Анан иштеп ошол окуй турган кагазыбызды шамал болуп учуруп кеткен окуялар көп болгон. Гороскопторду өзүбүз ойлоп тапкан учурлар көп болгон. Программалар даяр болуп, кырылышып кызыл чеке болуп мушташканга чейин учурларыбыз көп болгон. Андан сырткары мисалы кызык окуя. Мен баягы тагдырдын чекеге жазган болсо керек. Мен биринчи жолу эфирге 21-чи кылым радиосунда чыккам да. Мени белгилүү алып баруучу продюсер эжебиз ырчы Динара Жусаева алып чыккан эң биринчи жолу. Анан 98-жылы алып чыккан. Бирок мен 10 жыл өтпөй 2007-жылы ошол радиого эженин ордуна продюсер болуп келдим да. 9 жылдан кийинчи. Бул мен үчүн аябай сыймыктуу нерсе. Себеп дегенде мени радиого алып барган ошол Байма Сутенова эже болчу. А Байма эже адам бир карап туруп эле радиодо иштей алат, иштей албайт. Сканерде эле билип коет да. Жүрүм турумуңа, сүйлөгөнүңө, күлгөнүңө. А ошо жай сен радиодо иштей турган баласың, кесипте эмне кылып жүрөсүң деп жүр деп алып келип Динара эжеге кошуп кой, Динара эже мени эфирге алып чыкты, анан ошондон өсүп кеттик. Анан айтып атканым биздин жашообузда радиодо көп радиолор пайда болду, өлөт, кайра ачылат, ребрендинг болот, жашай берет да. Бирок бир нерсе ошол радионун артындагы болуп аткан кызыктуу окуяларды элге айтып бериш өтө оор да. Себеп дегенде ошол болуп аткан окуя ошол учурда кызыктуу да. А бирок аны кайра элге кайтарып айтып бергенде анын маңызы кетип калат да. Эл түшүнбөйт. Ушул нерсе кызыктап калабы? Бирок мындай кыска-кыска окуялар бар баягы маршруткадагы окуяларды берчүбүз. Элдер телефон чалып өздөрү айтып берчү. Анан бир кыз телефон чалып Заки көзгө айтып берет. Чалып алып кыт кылыктап күлүп токтобойт да такыр эле чынын. Аягында эптеп өзүнө келип анан сүйлөп берди мынтип. Үйдөн жаздын күнү күн жакшы. Ушундай боёнуп өзүм дагы мындай адамды тартып турат дейт да жүзүм анан. Ушундай кыска юбка кийип алып маанайым жакшы болуп көчөгө чыктым дейт, кетип баратам дейт, кетип баратсам эшиктин алдында таксист байкелер турат дейт постоянно анан. Ай карындашым жүрү биз жеткизип коелу деп мага тийишип атат дейт. Мен аларга көңүл бурбай кетип баратам. Ай баасы карындашым тиги жеткизип коебуз деп улам тийишет дейт, мен уялам дейт. Анан ушулардан тезирээк өтүп кетейинчи деп бир аз баскандан кийин бир маршрутканы мындай көзүм чалып калды дейт анан. Кайсы болсо да тозоюн деп тостум дейт. Тиги маршрутка дароо келип токтодум деле. Чуркап барып маршрутка түшүп тиги байкелерден качып кетейин деп. Ушинтип немени арыктан аттайын десем юбкам кыска. Анан тар экен да. Бутумду аттаганда бутум ачылбай арыктын ичинде баткага пыш деп түштүм дейт да. Анан ошол жерден ыйлай албайм же күлө албайм же туруп кете албайм же маршрутка кетип калбайт же таксист байкелер келип жардам бербейт же алар бурулуп кетип калбайт кыскасы бир дүйнөм ушундай аңтар тектер болду дейт. Анан ошол ошондой сыяктуу окуяларды айтып бергенде дүйнөдө адамзат жашап аткан тирүүлүк бар экенин түшүнөсүң да. Кээде телефон чалгыла окуя айткыла десең эч ким айтпай койсо тымтырт сени эч ким укпай аткандай сен жалгыз эле сүйлөп аткандай бир вакуумдун ичинде кала бересиң да. Эмне дейбиз, убакыт саат аягына келип калды. Негизинен көп нерсени дагы сурайлы дедик элек, бирок убакыттын гана убакыты коробойт экен, биздин убакыт короп калыптыр. Сизге ырашчылык келгениңиз үчүн сиздерге рахмат. Сиздердин каналыңар жакшы, чайкайып эфириңер жакшы. Кыргызстандагы эмне эле картинасы аябагандай тунук бул КТР, НТС жана сиздердин канал деп эсептейм. Ошол ишиңер ийгилүү болсун. Биринчи New TV, КТР анан НТС болсом болобу? Жок, болот. Сапат боюнча. Ооба, сапат боюнча. Сизге ырашчылык билдирейли. Бүгүн бизде конокто ТМСнин жетекчиси Тынчтыкбек Кожобеков болду. Биз болсо Таң Маанай программасын уланталы. Кеттик.